Ассалам алейкум, достор, ат сүйүүчүлөр, күйөрмандар, жигиттер, ат минген жигиттер, жамаат. Бүгүн 23-июнь. Кудай кааласа, мынакей ушул атты зор кылып азыр маалыматын алып берем. Ага чейин силер баскан турганын, жылоолорун карап турасыңар. Талант Саяпкер, Талант Саяпкердин жээни бу. Жээн Саяпкер бу. Азыр ушул атты толук маалыматын алып берейин, а силер ага чейин, ана, машалла, ана. Алыстан ичке көрүнөт экен, бирок жанынан келсеңер жакшы ат экен. Мен колдон келишинче көзүм менен көргөнүн, булардын бекитип айтпай койгон жерлерин силерге көрсөтүп берем мен. Мынакей. Куштугу жакшы экен, а? Көз тийбесин, мына куштугунда сөз жок экен. Жаныбарды беш бешке чапса эм болобу бул, э? Бой 1.60ка такайт окшойт, а? Телефондо бирок мындай карасаң, ичке көрүнөт экен. Өзү формасы, ат нелери, тездиктери өтө курч ат экен, а? Машалла. Мунун моюндарын карап койгула. Трубадан жасалгандай эле экен да. Мени мактап атат деп эле, мен көзүм менен көргөнүн айтып берип атам силерге. Наоборот, булардын бекитип айтпай койгон жерин мен көрүп калсам, айтып коюшум мүмкүн да. Эмне мындай кесеги бар экен депчи. Менин көрүшүм боюнча кесеги азыр аттын. Төрттө баллон путунда такалары жок экен. Болгону ошол экен. Мынакей илгери Самидин палбан деген бар эле, биздин Нокенин абырын алып жүргөн. Ошол палбан киши Саймарада бир аксакалдын ушундай жерде атын чапчу эле. Мен жашыраак элем. Ошол жерде атка окшойт экен, э, мына фигуралары неме. Каяктан келди, эмне болду, бою башын, жеп ичкен, ден соолугун, улагы болсо улагын. Улагы зор экен тага. Улагыбы? Иши жакшы экен, улагы хам зор деди. Улагын эмне деп берди, мындай даңел айтчы. Улагы гарантия деп берди. Гарантия. Чаап. Жакпаса кайтара берет. Жакпаса кайтара берди. Чаап көрөм, алса болот. Ооба, чаап А, көрүп мына. алса болот. Ушундайлардын алсаңар болот. Чаап, жакпаса берип койсоңар. Чаап Мынакей. көрүп алса болот. Могу базар күнү Каракөл шаарынын жайлоосунда улак болот экен. Жашы 3 асы. Жашы 3 асы. Бу. Боючу, бою? Бою ушу 60 урат, а? 60 плюс минус болот да. Мынакей, жигиттер. Акчасын айтайын, назик жерин. Акчасы 200 миң кеми бар. 200 миң сом кеми бар, жигиттер, мынакей. Бизге деле эми жөндүрөөк түшүп калды эми. Бир таке улакты тута турган ат экен, жандарына. Өзү мында урбай какпай бассаң басап экенби? Ооба. Же постоянно ушундай газ менен жүрөт экен? Жок, мен азыр кичине каккылап, камчылап койдум. Мынакей, жигиттер, газды баскыла, 200 миң сом кеми бар дейт. Мына гарантиясы менен берди деп, балдар, эртең 28 воскресенье болсо, воскресенье күнү Каракөлдө улак бар экен. Ошол жерде чаап, текшерип, жакпаса берип кое бересиңер мына. Машалла, мына куштугун карап кой. Эликтей го, бурулгандар жинди го мындай. Мага окшогондор түшүп калгандай мындан, а? Ооба, өтө жеңил жылкы экен. Молодец. Ал эген. Садагың берсин. Бир айылдын улагына чарчатпай кечке чаап ойносоң болот. Кубалаганга жетип алып, Ооба. качкандан алып качып кете турган ат экен, а? Азыр бурулганын анча мынчасы түшүп калат мындайда. Өтө тез экен. Майы, содаңарды берсин. Жигиттер.